Ар бириңиздерди Алла Таала тандады. Ар бир жерден алып келип, өзүнүн ыйык Мекке шаарына алып келип койду да. Шүгүрчүлүк кылайлы. Алла Куран Каримде айтат: «Ва ин шакартум ла азиданнакум». Эгер силер шүгүрчүлүк кылсаңар, мен сөзсүз көбөйтүп берем. Жыл сайын, керек болсо ай сайын алып келем дейт. «Ва ин кафартум инна азаби лашадид». Эгер куфрчулук кылсаң, ошол эле дей берсең, инна азаби лашадид, менин азабым өтө катуу деди да. Баардыгыбыз шүгүрчүлүк кылайлы, жөнөкөй жерде жүргөн жокпуз, ыйык жерде жүрөбүз. Кайсы бир сыфатыңыз, кайсы бир амалыңыз Аллага жакты, анан Алла Таала сизди тандап алып келип койду да. Ооба, кимдир бирөөдү себеп кылды, бирөө өзү аракет кылды, бирөөгө сертификат берилди, бирөө отурса эле о деп калды. Кантсе дагы Алла жактырды, анан алып келди да, урматтуу тууган. Алла назар салбаса, адам баласы эшек базарында далдалчы боло албайт деп коет. Алла назар салбаса, Меккеге жөнөкөй адам келе албайт. Ана кечээ эле бирөө келди: «Устаз, эртең мына Сулайман Ражихи деген мечит бар, ошол жерге барып Куран окуп бериң», — дейт. «Э, койчу», — десем, бир туугандар полный үй бүлө менен келдик дейт. «Жөнөп аткан учурубузда апабыз кайтыш болуп калды», — дейт. «Коюп эле эч кандай Куран окута албай бияка келе бердик. Азыр бир өксүгөн абалда жүрөбүз. Ошого ошол мечитке Куран окутайын, жума күнү келип окуп бериңиз», — дейт. Урматтуу тууган, каалаган адам эле келе бербейт бияка. Алла сизди кандай тандады, анан алып келип койду да. «Кечээ бир жерге барсам, умаранын канчалык кадырлуу экенин эми билдим», — дейт. «Неге?» «2000 сом штраф менен калып кеттим, устаз», — дейт. «2000 сом. Оякта устаз сабак өтүп, штрафтан текшерип койбак деген сабак өткөндө мен өзүм сурадым», — дейт, ажы баштан. «Штрафтар болсо кандай болот, каяктан текшериш керек?» — депчи. «Текшерип өткөрбөй калат, биз жооп бербейбиз», — деди. «Ана сурап койдум да», — деп, түндүктү карасам, вообще штрафым жок экен дейт. «Көрсө, ояктан чыкпайт экен да», — дейт. «Барып туугандарды пока пока деп өткөрүп коюп барсам, тың этип кызыл жанып калды. 2000 сом штрафыңыз бар экен, төлөп келиңиз деди. Калып кеттим», — дейт. «Ушунчалык ыйладым», — дейт, үйгө барып. «Үйгө бара албадым», — дейт, «квартирада жаттым», — дейт. «Үйгө жөнөтө бергенде азыр барсам эмне деп айтат деп, үйгө бара албадым», — дейт. Ошондуктан Алла Таала сиз менен бизди кудумунда оолуядай кылып эле 6 сааттын ичинде эле вуң этип эле тап этип алып келип түшүрүп койсо, сиз менен биягы мындай экен дебестен, баардыгыбыз шүгүр кылып, тобо кылып туруп, эмне кылалы? Ибадатты көбүрөөк кылайлы. Сиз менен биз келген жер жөнөкөй жер эмес, ыйык Макка деп айтылат, Бакка деп айтылат, Байтул Атыйк, эски үй деп айтылат. Аллах Таала Курани Каримде айткан: «Инна аввала байтин удиа линнаси лаллази бибакката мубаракан ва худан лил аламин». Эң биринчи адам баласы үчүн пайдасы үчүн курулган Мекке жалпы инсаниятка хидаят жана береке деди да. Ким чын ыхлас менен келген болсо болду, бул адам туура жолду тапты. Эми мунун баардык жашоосунда береке болот да. Буга чейин аталарыбыз ырыскыга гана, апаларыбыз ырыскыга гана барака сурап келген да. «Э, Кудай, ырыскыбызга барака бер, жетсин, айлыктан айлыкка жетсин», — деп элечи. Эми үй бүлөдө барака жок да. Мурдагы аталарыбыз канча бир тууган? 11, сеникичи? 12, сеникичи? 9, 10, ошончо бир тууган бар эле да. Азыркы канча? Экөө, сеники? Үчөө, сеники? Бүттү. Үй бүлөдө барака жок. Керек болсо, ден соолугубузда дагы барака жок да. Азыр сурасаң эле, бирөөнүн тиши, бирөөсүнүн ичи, бирөөнүн тизеси, бирөөнүн буту, бирөөнүн колу, бирөөнүн көзү, бирөөнүн кулагы, бүт эле оорукшан да. Убакытта такыр береке жок да. Кечээ эле жума окуду, бүгүн эле жок, таң атты, күн батты. Мурдагы аталарыбыз ат менен, болбосо кат менен эле ишти бүтүрдү эле го. А биздикиде машина бар, телефон бар, баардыгы бар, керек самолет менен дагы бүтүрө албай атпайбызбы. Неге? Эч бир нерсебизде барака жок да. Ошондуктан эми бул жерге келгенде Аллахтан ушундай сурайбыз, баардык нерседе береке сурайбыз. Баардык устаздар айтат: «Каба, я Рабби, кимге насип кылса де аны көрүш». Устаздар ким биринчи көргөндө эмне деп дуа кылса, баардык дубалары кабыл болот дейт. Ошо дуа кылыш дагы кимге насип кылса да. Кимге насип кылса. Устаздар биринчи көргөндө: «Я Аллахым, мени мындан кийинки өмүрүм акырга чейин дубаларды кабыл кылгыл», — деп сурагыла. Же болбосо «Мени дубалары кабыл болгон адамдардын катарына кошкун» деп дуа кылгыла дейт да. Ошол дагы кимге насип кылса да. Канча адамдарды алып келебиз, машалла, сен менен кошуп ыйлап турат, кийинки «Эмне деп дуа кылдың?» «Раса ыйладым да. Көрдүм, раса. Не деп дуа кылдың?» «Жеңилдеп калдым да». Жеңилдегенин дагы билем, ыйладың. Не деп дуа кылдың? Мага шок болду да деп элечи, дуба кылбай жөн эле ыйлап тура берген да. Кайра барың, урматтуу тууган, көрдүңүз, ыйлап ыйлап дуба кылып сураңыз Алла Тааладан. Машалла, ошондой жерге Алла Таала алып келди да. Жөнөкөй үй эмес, урматтуу тууган. Алла Куранда касам ичип айткан: «Ла уксиму бихазал балад», бул шаар менен касам ичип айтам деген да. Ибрахим алейхисалам дуа кылган: «Я Аллахым, бул жерди тып тынч шаар кылгын жана түрлүү мөмө жемиштер менен ырыскылантыргын» деген да. Карасаңыз, пальма, курмадан башка эч нерсе жок. Бирок мөмө жемиш, базарга барың, түрү менен мөмө жемиш да. Бизде жок мөмө жемиштер. Жегиң келет, бирок кантип жешти билбейсиң да. Ушу тиштеп эле жейинби же арчып жейинби, уялгандан эле албай кетесиң да. Бизде баардык мөмө жемиштер бар дейт, бизде жок мөмө жемиштер турат да. Жешти билбей эле албай кетип атасың да. Алла Таала мына ушундай жерге сиз менен бизди алып келип койду. Буга биз татыктуу эмес элек, анткени биздин бирибиз дагы мухафиз, каары эмеспиз да, бирибиз дагы мухаддис эмеспиз да, бирибиз дагы муфассир, аалым эмеспиз да. Чын чынына келгенде, кээ бирөөбүз мынтип жүрүп эле келе бердик. Келип алып анан түкүтүн жутканыбыз бар, ташаганыбыз бар, тилдин таги деп коюпчу. Алла жакшы көрөт экен дейсиз да. Алла жакшы көрөт экен, алып келди да. Ошондуктан эми келдикпи, баардыгыбыз жаман адаттарды таштап кетейли, макул? Эркек, аял дебестен ушул жерде дуа кылалы: «Я Алла, ошо жаман адатымды калтыр». Мен көпчүлүккө тамашалап айтам да: эки кулагы жок адам тамекини каяка коюшту билбей жүрүп ташай бериптир да. Коеюн десе эле кулагы жок, коеюн десе кулагы жок. Чекпесем кутулдумбу, кутулуптур да. Сиз ташташ үчүн эмне кылыш керек эми? Эки кулакты кесейлиби? Алла кеспесин, Алла кеспесин. Жаман келсе да айтып коеюн. Менин бир досум, арты кайырлуу болсун, сакал коет, алып коет, сакал коет, алып. Кой дедим, ойношпо, ойношпо, Алла менен ойнобо эле. Бир күн чалсам келбейт. «Алла Таала мени сойду» деди. 2 күндөн кийин өлүгү суунун боюнан табылды да. Ал суунун боюнан табылды, урматтуу. Ойношпо сен дин менен, ташта, урматтуу, жаман адаттын баардыгын таштайбыз, макул? Үйрөнгөн адат калабы, өгүзгө жүгөн салабы? Үйрөнгөн адат калат. Өгүз баш ийбесе, жүгөн салат. Жүгөн деген монетке чүйлө деп коет. Ушундай ыйлап кыймылдап көр да эмичи. Ошондуктан сыйың менен өзүң кел да. Алла сени жакшы көрүп алып келдиби, болду, ташта да.